Эже, урсат. Кир киле. Эже, урсат. Кир. Созул. Сага эмне болду созулуп кечигип? Апам, ооруп калыптыр. Дарканага баргам. Сенч, эмне кечигип жүрөсүң? Ай эже, эми биздин саат бузулуп калыптыр. Эмне үйүңөрдө бир эле саат барбы? Ооба, бир эле саат бар. Ушул калпың эче эле бүтпөй койду го. Сен эмне кечигип жүрөсүң? Эже, менин башым ооруп калды. Ай, Умар. Умар, эмне эле атасың? Эже, эмнелер айтарын билбей калдым. Болар ойлорун баарын айтсам. Байке, сизде 100 нам барбы? Канча нам? 100. Жок. Байке, сизде 100 нам барбы? Ой, жок да өзүнүн 100 нам, жок. Байке, сизде 100 нам барбы? Иә. 100 нам барбы? Эмне? Нан, нан, 100 нам барбы? Ой, 100 нам жок да өзүнүн. Кандай боласың? Ой. Жана кала таа келбес экен. Жөн эле. Жүзүнөн алдырып коеюнчу. Алло. Жүзүнөн ала келесиңерби? Жүздү. Эй. Ай мак. Эй байке, жүзүнөн барбы? Жүзүнөн барды. Анын барын кантсызсыңар? Не? Эмне ошол эле сурайын дедиң беле? Кана балдар Кыргызстанда кандай жапайы жаныбарларды билесиңер? Ким атап берет? Барк Табасов. Умар, сен эмне тентектик кылып атасың? Сен мага жок дегенде үй жаныбарларынан 5 санап берчи гана. 3 мышык, 2 күчүк. Эмне кылсаң эй? Тур эле экпонду. Байке, сиз дээрк нерселерден коркпойсузбу? Чогой коркпойм. Карышкырдан, арстандан дагылбы? Эмнеге корком андан? Анда жүрсөңүз. Эмне болуп кетти дагы? Анда менин күндөлүгүм карап берип коесузбу? Күндөлүк? Дагы эки алдыңбы? Thank you.
Кана балдар, узун сөздөрдү ким тапса, ошол окуучуга 5 коём. Кана, тур. Мен кечке эшикти тентип турбадымбы? Ай эмнеге? Кыска эле сөз болот пайбы? Эже, билем. Бирок кечке деген узун сөз болот пайбы? Кана Усман, сен айтчы? Резина. Ай эмнеге? Кыска эле сөз болуп жатпайбы? Билем, эже, аны аябай узун кылып чойсо болот да. Таалимтай, Таалимтай, кел көрөбүз Таалимтай.